Саламатсыздар ба. Көпчүлүктүн көңүлүн бурган жөлөк пул боюнча мыйзам долбоору качан күчүнө кирет? Кайсыл айылдарда таза суу көйгөйү чечилет? Чет жактардан алынып жаткан насыялар көпчүлүккө мүшкүл жаратпайбы? Бүгүнкү чыгарылышта сөз болот. Алгач жаңылыктардан кыскача. Дүйнөлүк банк 53 айылда ичүүчү суу көйгөйүн чечүүгө жардам берет. Быйыл 150 миллион каралып атат. Аны кече дагы айтты, дагы 100 миллион жылдын акыры чейин кошобуз деп атат. Быйыл 250 миллион болот. Сүттү кайра иштетүү тармагына бөлүнө турган акчадан жергиликтүүлөр эмнеге кабардар эмес? Азыр маалымат азырганда 4 компания бар, бири чакырды. Муну эмне үчүн жашырып берилиптер? Бизде жок маалыматтар. Узак өмүр сүрүүнүн сырлары эмнеде? Ата бабанын салтына кайрылат. Карысы бар, ысы бар дейт. Кары келсин, ашка жаш келсин ишке дейт. Биз азыр ошолордой карыга мамиле кылбай калдык. Жөлөк пул алууда пенсияны үй бүлөлүк киреше катары эсептөө алынып салынды. Ал эми жаңы төрөлгөн ымыркайга сүйүнчү пул ар бир кыргызстандык жаранга берилет. Мындай жагдайлар парламентте жөлөк пул боюнча мыйзам долбоорун талкуулоо учурунда белгилүү болду. Эл өкүлдөрүнүн кызуу талкуусунан соң аталган мыйзам долбоору 2-чи жана 3-чү окуу режиминде колдоо таап, өлкө башчысынын кол коюусуна жиберилди. Теманы кабарчыбыз улантат. Социалдык жөлөк пул боюнча мыйзам долбооруна бир нече жолу өзгөртүү сунушталды. Алардын ар бири парламент тарабынан талкууланып, сын пикирлер айтылып турду. Бул жолу да киргизилип жаткан мыйзам тийиштүү комитеттен каралып, эл өкүлдөрү өз сунуштарын беришкен. Депутаттар Касымалиева, Алтыбаева, Орозова, Осмоновадан аз камсыз болгон үй бүлө, жарды үй бүлө, муктаждыкты аныктоо жыйынды киреше деген түшүнүктөргө комитет кабыл алды. Өткөн жылдагы мыйзамдан айырмаланып, талкуудагы мыйзамга ылайык жөлөк пулду муктаждыгы бар гана жарандар алмай болду. Ал эми ага ким муктаж экенин атайын түзүлгөн комиссия аныктайт. Буга чейин айыл өкмөттөрүндө ошондой комиссия болуп келген. 98 жылдан бери эле бул эми чоң уже тажрыйба болуп калды. Аякта ошондо атайылдык социалдык комиссия деген бул айыл өкмөтүнүн башчысы болот, депутаттары болот, айылдык кеңештин депутаттары жана ошо жерде жашаган активдүү жарандардын составынан турган ошондой комиссия топтолот. Мыйзамдагы бирден бир маанилүү жагдай буга чейин пенсиянын киреше катары эсептелип келгени алынып салынды. Эми жөлөк пул алууда пенсия үй бүлө каражаты катары эсептелбейт. Бүгүнкү өкмөттүн булмай чечкиндүү мындай кадамга барып атканын биз колдойбуз. Себеби ал адам пенсия алган биздин пенсионерлер өзүнүн пенсиясына дары-дармек алып же пенсионерлер өзүнүн каражанын багыш керек. Ал алган акча менен өзүнүн баягы небере чөбөрөсүнө берилчү акчадан кесилип калбаш керек деген принципти бүгүн алып келип атасыздар. Биз муну колдойбуз. Бул өтө чоң маселе чечилди деп ойлойм. Чоң проблема чечилди. Биздин салттуулукту колдой турган маселе чечилди деп ойлойм. Анткени келин балдар келиндер ата энесинен качпай турган болот да. Анткени пенсияны болсо мен пособие албай калам деп. Чет өлкөдө эмгектенген кыргыз жарандарынын балдары жөлөк пул алабы деген маселе бар. Бул суроо карапайым шайлоочулар тарабынан көп айтылат. Элдер менен жолушкан учурда да ушул айтылган да. Эгерде ошол баланын ата энеси Россияда же Казакстанда же башка жакта мигрант болуп иштеп жүрсө, демек сен ата энең ошол жактан мигрант экен, акча табат экен деп ошонун баласын кошмой койгон учурлар көп кездешкен да. Бул биздин Кыргызстанда турган гана жарандар бул мыйзамдын алкагында, чет жакта жүргөндөр алар ошол чет мамлекеттин кайерде эмгек кылып атса ошолордун кепилдиктерине ээ болот толук менен. Тубаса майыптыгы бар балдарды баккан ата энелерге дагы жардам иретинде каражат бөлүп берүү сунушу айтылып келген. Жакынкы убакыттарда бул маселе да бир беткей жолго салынарын министр кошумча кылды. Мунун бирок токтомун положенияны иштеп чыктык. Ошондой балдарды багып аткан адамга айлык маяна катары жана ошонун болгон отчислениялары жүрүп турганга юридикалык жолду таптык. Ал эми сүйүнчү пул социалдык абалына карабастан ар бир кыргызстандык ымыркайга 4000 сомдон ыйгарыла турган болду. Бирок сүйүнчүнү берүү механизмдерин жөнөкөйлөтүү керек. Канча орагерчилик, канча убакыт, канча нерв. Ал жерде берип аткандар 5-10 сомго үмүт этет сөзсүз түрдө. Үйрөнгөн адатып барды. Ошону алып эле жөн эле метрикасы менен кошо свидетельство о рождении берип атканда накталай эле берип койгула. Болду. Муну жөнөкөйлөштүрүшүбүз керек. Анткени
Ар айылда делем биз счёт ачып, это бул варачылык да, ябайчы, ошон үчүн муну жөнөкөйлөштүрүшүбүз керек. Учурда жалпы өлкө боюнча 101 миң үй бүлө жөлөк пулга муктаж. Алардын ичинен 92 миң үй бүлөдө 298 миң бала атайын жөлөк пул алышат. Жаңы мыйзамга ылайык жөлөк пул алуучулар көбөйүшү күтүлүүдө. Ага ылайык дагы 1 миллиард 700 миллион сом каражат талап кылынат. Чет өлкөлүктөрдүн аңчылыгынан 61 миллион сом киреше түшүптүр. Биз Карышкырдан 60 миллион сом чыгаша тартып жатабыз. Бул тууралуу депутат Чыныбай Турсунбеков КСДП фракциясында экологиялык коопсуздукту камсыздоо боюнча маалыматты талкуулоодо өкмөт өкүлдөрүнө собол салды. Кыргызстан калкынын 65% элет жеринде жашайт. Анын негизги байлыгы мал. Тилекке каршы кышкысын элеттиктер Карышкырдан жабыр тартып жатканын айгинеледи. Айыл чарба министри Нурбек Мурашев азырынча бул тууралуу маалыматы жок экенин билдирди. Ал эми вице-премьер-министр Аскарбек Шадиев өткөн жылдын жыйынтыгында Карышкырдан 30 миллион сом зыян тартканын тастыктады. Дүйнөлүк банк 3 облустун 53 айылын таза суу менен камсыз кылууга 43 миллион 200 миң доллар каражат бөлөт. Жогорку кеңеште айылдарды таза суу менен камсыздоо тууралуу ратификациялык мыйзам долбоору 2-чи окууда колдоо тапты. Белгилей кетсек, туруктуу өнүктүрүү стратегиясына ылайык 2026 жылга чейин өлкөнүн бардык айылдары таза суу менен камсыз кылынууга тийиш. Бирок президент аны 2023 жылга чейин бүтүрүү тапшырмасын берген. Өкмөт эл аралык уюмдардын жардамы менен ушул багытта аракет жасоодо. Быйыл 150 миллион каралып атат. Аны кечээ дагы айтты, дагы 100 миллион жылдын акырына чейин кошобуз деп атат. Быйыл 250 миллион болот. Анан ошентип 50-50 миллиондон дарыксыз тетебиз деп атышат. Ошо бир 500 миллионго чейин чыкса болот үчүн ичинде. Мамлекеттик мүлктү ишенимдүү башкаруу жөнүндө мыйзамдын жаңы редакциясы сунушталууда. Жогорку кеңеште ишенимдүү башкарууга берилген мамлекеттик ишканалар үчүн заман талабына ылайык атаандаштыкка жол ача турган бир катар рыноктук механизмдерди киргизүү максатында иштелип чыккан мыйзам долбоору каралып, 2-чи окууда жактырылды. Экономика министри Артем Новиков бул мыйзам долбоорунун башкы максаты мамлекеттик мүлктү пайдаланууда киреше алуу, өлкөнүн экономикасына чет өлкөлүк жана жергиликтүү инвестицияларды тартуу. Ошондой эле экономикалык долбоорлорду ишке ашыруу экенин айтты. ЯЕПТИН шарттарында жергиликтүү өндүрүүчүлөрдү коргоо боюнча экономикалык жана фискалдык комитеттин бир жыл мурда өкмөткө берген тапшырмалары толук аткарылган эмес. Депутаттар билдиргендей, Кыргызстандын аймагына аткезчилик менен товар киргизүү күч алды. Натыйжада атамекендик өндүрүш дистрибьютерлер четинен жабыла баштаган. Өтүп бараткан аптада тармактык комитет жергиликтүү экспорттоочуларды колдоо боюнча тапшырманын аткарылышын өкмөттөн сурады. Депутат Айсулуу Мамашева сырттан күйүүчү майды ташууда аткезчилик менен коррупция документтерден да ор коюп көрүнүп турганын айтты. Эсептеп көргөндө, ар бир аткезчилик ишке болгону 1000 сомдун тегерегинде айып пул салынган. Ал эми кошумча нарк салыгы жана акциздден түшкөн салыкты эсептегенде бекитилген 12% эмес, болгону 1%дан айланып калган. Штрафтардын бүткүл суммасын карасак, болгону 159 миң сом. Ошондо 148 факты 159 миңге бөлсөк, болгону бир штраф, бир айып 1080 сом экен. Ошондо өзүңүз ойлонсоңуз, мисалы сиз ГСМ-де мындай незаконный алып кирсеңиз Кыргызстанга, болгону 1000 сом штраф тегерегинде төлөйсүз. Бул деген болбогон нерсе. Мындай штрафтар бул кандай десем күлкүмүштү. Бизде болгон НДС мүмкүндө 10% болсо, каяктагы 1%. Ошондуктан бүт эмнеден кабар берет? Эми аябай цифраларда чоң айырмачылыктар чыгып атпайбы? Туурабы? Аябай чоң айырмачылыктар чыгып атат. Бул контрабанда көзөмөлсүз өтүп баратканын, ошондой эле ушул тилекке каршы мобилдик группа өзүнүн жумушун так аткарбаганын аныктап атат. Аткезчилик жол менен келип жаткан буудай ундан болсо жергиликтүү тегирменчилердин өндүрүшү зыян тартууда. Башка тармактагы өндүрүшчүлөрдүн да абалы кыйындай баштаганын депутат билдирди. Маалыматтар боюнча өлкөдө импорттун көлөмү экспортко караганда 3 эсе көбөйгөн. Өлкө керектеген товарлардын 90% импорт ээлеп алган. Биз өзүбүздүн ишмелдерди өндүрүштү колдошубуз керек. Өкмөт өзүнүн программасын чыгарыш керек. Ал үчүн албетте өкмөт коргоо маселесин ойлош керек. Аларда биздин ишмелдерди баягы биздин өзүбүздүн брендовый товарлар болобу, биздин өзүбүздү өзүбүз камсыздайтын товарлар болобу, анын баарын биз өзүбүз чыгарып, өзүбүз пайдаланып, анын экспорттук жолун изечүбүз керек.
Элекулю Акылбек Жапаровтын айтканы бойынша былтыр 4 миллиард 400 миллион долларлык импорт келген. Андан 12% кошумча нарк салыгын ала турган болсок, 33 миллиард 600 миллион сом салык чогултулмак, бирок иш жүзүндө 15 миллиард сом гана салык казнага түшкөн. 33,6 миллиард сом НДС чогултушубуз керек. Теоретикалык жактан дагы айтып коёюн, теория боюнча. Бирок биз бүгүнкү күнү 15 эле миллиард чогултуп атабыз. Демек базабыз бир 18 миллиардка бар да. Ушуну пункту көп жакшы көңүл бурулган эмес. Көчөдө контрабанда аябай көбөйүп кетти да. Салык системасы түп тамыры менен өзгөрүп, ушул эки бизде контрабанда деген сөз жоюлуп, салык системасы көп салыктарды чогулта башташ керек эле. Ошентип, парламенттин өкмөткө берген тапшырмасынын өзөктүүлөрү аткарылган эмес. Тагыраагы, контрабанданы жок кылуу, кыйыр салыктарды алуу боюнча система өзгөрүүсүз калууда. Бул эки пункту эл өкүлдөрү өзүнчө карамай болду. Бюджеттин капиталдык салымдар беренеси боюнча каражатты көбөйткөнүнө карабай, былтыр 8,5 миллиард сомдук курулуш бүткөн эмес. Мындай пикирин Республика Атажурт фракциясынын лидери Руслан Казакбаев билдирди. Фракция 2 жылдан бери курулуш объекттердин учурдагы абалы жана капиталдык салымдар беренеси боюнча чыгашаларды карап талкуулады. Депутат Казакбаев капиталдык салымдар боюнча долбоорлорду ишке ашыруудагы көйгөйлөрдү көрсөттү. Маселен, курулуучу объекттердин тизмесине өзгөртүүлөрдү киргизүүнүн так механизми жок. Долбоордук сметалык документи жок объектилер бекитилген тизмеге киргизилип калган учурлар дагы бар. Көп өлчөмдөгү карызы бар куруучу компаниялар тарабынан эске алынбайт. Андан тышкары эл өкүлү сапатта да маселе бар экенин кошумчалады. Бул апта ичинде депутаттар айыл ападан кабар алып, эл менен жеринде жолугушууларды да өткөрүштү. Аймактагы жаңылыктарга токтолсок. Жалал-Абад шаардын бийлиги Кадыржан Батыровтун улутташтырылган объекттери боюнча маселе коюуда. Алар кыш, асфальт, бетон заводторун муниципалитеттин менчигине өткөрүп берүүнү өтүнүүдө. Жалал-Абад шаар бийлигин санаага салган маселе бул Кадыржан Батыровтун улутташтырылган объекттери болууда. Буга чейин шаардык муниципалитетке Батыровтун улутташтырылган 7 объектиси өткөрүлүп берилген. Мэрия муну жетишсиз деп эсептеп, улутташтырылган заводторду дагы шаар карамагына өткөрүп алууну каалайт. Эл өкүлү менен жолугушууда алар маселени чечип берүүнү өтүндү. А именно бизге бүгүнкү шаарга бюджет образующий ишкана элди иш менен камсыз кыла турган эмелер заводтор берилбесе. Ошол боюнча мага маселе койсоңор, мен ошол жерде дароо туруп чечмекмин. Мен азыр убакыт тапсам өзүм дагы берип аткан жана 7 объектти кыдырам. Анын ичинде мектеп бар, детсад бар. Аны биз детсад жетишпейт, мектептер да жетишпейт билесиздер. Мындан тышкары 13 гектар жердин башы да чечилбей талашта. Ал жерде эл үй салып отурукташып калган. 200-300 адам жашайт азыр. 13 гектар жерге бир документ жок болуп атат да. Жеке менчик Кадыржан Батыровтун ээсинде турат, бирок национализирлөнүп болуп. Мен ошол жерде жашаган жерлердин атынан кат бергилечи, мен акыры бир каттын негизинде иштешим керек экен да тоже баягы барып эле устно требовать этип кетсин, бирок кат болсо ошого жараша дагы жооп аласыз да. Депутат менен жолугушууга келген тургундар көптөн бери түйшөлтүп келген суроолорун берип жооп алышты. Жалал-Абад курортунун аймагында жашап калгандар жерине кызыл китеп берилеби деген суроо койду. 1450 адам жашайды ал жерде. Ушу күнгө да ушул маселе чечилдими жокмо деп суроо. Сүйүнчү пул менен жөлөк пул алуу жалпы көйгөй болууда. Бишкек шаарында көрүлдү. Ошону жаз силерге өтпөйсүңбү, жанагы свидетельство, паспорт менен деп бере берет деп. Ушуну проблема кылып атышыптыр азыр. По месту жительства эле кайсы жерде жашап аткан болсо фактически ошол жерден алынат. Ошол мыйзамды кайсы именно соцзащитага, кайсы отделениясына кайрылган бүт баарын факты менен мага кагаз түрүндө берсеңиз. Ал эми Базар Коргон районунун тургундары менен жолугууда Ахман айылынын эли кудуктан суу ичип жатканын айтып даттанды. Дыйканчылык кылган эл үчүн сугат суу маселеси дагы курч. Жолбой болгону менен суу азыркы да чыкпайт. Ар бир эле үйдө, ошо сиз жашаган атаңыз үйүндө да кудук менен суу ичет. Бул кудук деген нерсе бөлүк суу. Сапар Исак Кобарбаевдин колунда бары водовоз менен эптеп алып келдирип ичет экен. А колунда жок эмне кылыш керек? Судан да арыктан суу ичкенде ар түрдүү касалдар жугат экен, оорулар жугат экен деп түшүндүрдүм. Түшүндү, сразу эле реакция болгон. Бирок баягы биздин мына айылдарга суу тартканда 27 миллион акча кеткен экен. Муну да эле анан тендер алып алышы эле башта айлантып канча сом кеткенин да билбей калабыз. Заманбап балдар бакчасы биздин айылда жок да. Мына бирөө курулуп атат,
Бұлдағы бәрімінде төрін көшін деп алған қолшы бүтпөйім, нәке тұрат. Бағары келіндер иләғдар ұлпарат. Мені күсіз сауғасаңыз бұл бөй түштейін дедім әлі адам балдарым. Беш болан бар еді, ашқа салғадат, адам базарға чығайын дедім әлі. Депутат Айнура Осмонова бардық қайрылуларды қат жүзінде дағы қаул алып, алардың чечілішінің үстінен еш алып бармай болды. Табиғи қырсықтан жабыртатқан Тоң районының тұрғындарына қандай жәрдем көрсетіледі? Көлтөр және Тоғызбұлақ айылдарының тұрғындары емне себептен тұрақ үйлерін қамсыздандырудан өткерген емес. Қату шамалдан жабыртатқан жарандардың абалыменен депутат Абдыбек Дүйшәлиев танышып келді. Кенерек кейінгі материалда. 17 март күні күтусізден болған қату шамал Тоң районындағы Көлтөр айыл аймағындағы айылдардың тұрғындарына зала қалып келді. Шамалдың кесепеттен улам 24 тұрақ үйдің шатырлары толығыменен жарақ сауалға кептелген. Жалғыз мені кемес, бір табелді күн ашантып кетті. Байыртан Бішкектен бері отады, секундасына 32 метрден соқты шамалды, үшіл айылды бері отады. Шо қаты өліп алды, құйындап келіп, бір табелді талқылап кетті. Ошол шамал келіп үйбізді таптақыралып кетті. Жығашташынан дайын жоқ. Таптақырайлын айындар. Жардан бергіле. Ошол жаңылы салынған үй болшы. Қату болған шамалдан улам электр зымдары үзіліп, айыл тұрғындары бір күн бойы жарықсыз қалышқан. Еліміз ұшыл Көлтөр айылыз бір сутқаға шығыл свет жоқ жашады. Бірақ ошоны өзіз электр энергетик болғандықтан ошоны уағында елге свет беріп үлгірдік. Мәселені жерінде көрген ел өкілі ықшам чара көріп, жабырқағандарға өкіметтен қаражат бөліп беру сұранышыменен қайырылып, 200 мың сом бөлдіріп берген. Бұл не десем, табиғи қырсықтың бір нәрсесі да. Қазір ошол тез жардам беріп, ұшу айылдың тұрғындарына шипырларын алып беру, үстіндарын алып беру бойынша іш қылып атып тұр. Мына аким келіп тұр, айыл өкіметі қарыздап строительный магазиндерден ошо қарыздап алып, ошону жаңан паан жайлыкта эртерек бүтүрөнгө ашар методу менен өзүнүн айылдык балдар менен ошону бүтүрөнгө аракет кылып атышат. Учурда Көлтөр жана Тогузбулак айылдарында кырсыктан жапа чеккен турак үйлөрдү калыбына келтирүү иштери жүргүзүлүп жатат. Ысык-Көл облысында сүт өндүрүү жогорулайт, фермерлерге жакшы шарттар түзүлөт. Келишимдин негизинде дүйнөлүк банктан алынган 5 миллион доллар насыяга берилмекчи деп, бардык жалпыга маалымдоо каражаттарында аткаруу бийлиги тынбай билдирүү жасаган. Өкмөттөн, парламенттен колдоо тапкан мындай долбоордун натыйжасы кандай экенин көзөмөлгө алуу максатында тармактык комитеттин депутаттары жеринен барып кабар алышты. Эң кызыгы, бөлүнө турган каражат кимдерге кандай жол менен берилери туурасында жергиликтүү фермерлер гана эмес, аталган аймактын башчысы дагы кабардар эмес экен. Акча кайсыл жака кетти, кимдер чечүүдө? Кийинки репортажда сөз болот. Ысык-Көлдө 40 ашуун жеке ишканалар сүттү кайра иштетүү багытында өз аракеттерин жүргүзүп келет. Ишканалар аймактын гана тургундарын сүт азыктары менен камсыздабастан сырт жактарга дагы экспорттоп келишет. Өз акыбети маңдай тери менен оокат кылгандарды колдойбуз деп өкмөт жоопкерчилик алган. Дүйнөлүк банк менен сүйлөшүп 5 миллион доллар насыя берилип, долбоор апрель айынан тартып иштеп баштамакчы. Бирок мындай маалыматты угуп жүргөндөрү менен кандай максатта иштетилери тууралуу жергиликтүүлөр кабардар эмес. Ошо мисалы бүгүн күнгө чейин областтын жетекчиси катары менде азыр маалыматтарды көрүп атам да. 4 компонент бар биринчи этапта деп. Муну эмне үчүн жашырып бербейсиздер мисалы? Бизде жок маалыматтар өкмө маалыматы ушул боюнча эч ким билбейт. Алар өткөрөт тендер. Бүгүнкү күн жыйынтыгы жок. Мына Караколдо 108 миллион сомго сууну таза суу беребиз деген бүтүрүп койгон кир суу андан кийин болуп калды, мурункудан кийин болуп калды. Жооп бере турган киши жок. Бул акча биздики да. Малжандыкты сүт берүүчү уйларды туура багып, фермерлер окутулат деп кайра-кайра кулак кагыш болгону менен майнап жоктой. Себеби окутууларга бир дагы жергиликтүү ишкерлер барган эмес. Бул кредиттин башында жана дизайнын иштеп чыгабыз дегенде 500 000 доллар каралган. Ошол жерде кээ бир адамдар, мен айтып коеюн, 7 000 доллардан айлык алыптыр. 500 000 сомдон айлык алыштыр. Күлипа Жүзүмалиева жетегүздө сүт азыктарынан продукцияларды даярдап чыгаруучу ири ишкананын негиздөөчүсү. Азыркы тапта быштак, каймак сүттөрдү сырт жактарга дагы экспорттоп келет. Ал фермерлерге жардам берүүнүн ордуна буга чейин аларды алдагандар көп экендигин айтып кейиди. Биз салайга көл ордук беребиз деп Линка колхоз сүт токтогон почтага келип калайын деп коюп кетишти. Ал калай демек биз
Рынок комиссиясы $6,000 екен. Аягында биз $34,000 спецэффектик деп айтып кетишкен. Элдин үнүн угуп сүйлөшүүлөрдө 1997 жылдан бери айыл чарба тармагына алынган насиянын баасы 1 миллиарддан ашкандыгы кеп болду. Депутат карыз ала берип, каражаттар натыйжалуу пайдаланылбай же айыл чарба жааты өнүкпөй жаткандыгын айтып сынга алды. Башаягы мына сом эсептеп көрдүм мен 64 миллиард 270 миллион сом биз 25 жылдын ичинде айыл чарбасы деп кредит алдык. Айыл чарба сом болду. Жана кредитке толугу менен эле каршыбыз. Сөз дегенде ошол кредитти жок эле мына фермерлер ушул жерде өз алдынча оокат кылып келатат. Мына Узарбек Казыевич айткандай ошол 5-6 фермер кошуп алып барып көргөзүп мол үчүн мол жерлердин баардыгы жетишпеген жакшы жактарын дагы көрүп келсе болот беле болот эле. Сүттүн баасы бир кыйла түшүп кеткенин айыл аксакалы дагы ырастады. Бирок сүттүн баасы түшкөндө түшүп сүттү өндүрүш керекпи өндүрбөш керекпи деген маселе туруп атат да өзү сүт актабай атат. Жооптуу тармактын адистеринин билдирүүсүндө насыя жеке фермерлерге берилбейт. 4 же 5 адам биригип 1 миллион сомго чейин алса болот. Ошо айылдарда группа түзүлөт да, 3, 5, 6 адам болуп группа түзүлүп, ошо группанын мүчөлөрүнө ар бирине $1,000 чейин. Агрардык саясат боюнча комитет уюштурган көчмө жыйындын жүрүшүндө депутаттар Жетигүз районунун бир катар айылдарына барып, дыйкан фермерлер менен жолугушуп, сүт азыктарын иштетүүчү ишканаларды көзөмөлгө алышты. Депутаттар жер жерлерде болуп, шайлоочулар менен жолугуп, орун алган көйгөйлүү маселелерди өз көздөрү менен көрүшкөндөн кийин дароо эле келип, ар кыл маселелер саатында мына ошол шайлоочулардын өтүнүчүн талаптарын өкмөткө жеткирип, тиешелүү тапшырмаларды беришти. Түштүк семен заводунун жетекчилери салыктан качуунун амалын кылып атабы же ашыкча пайда табууга ынтызарбы? Экспортко 2 сом 80 тыйын 100 сомдон семен чыгарып атат, ал эми өзүбүздүн ички базарыбызга 5 сом 8 тыйындан сатылып атат депчи. Бирок антимонопольный агенттигинен эле мага кат келди. Биз аны биз карай албайт экенбиз деген шылтоолор мененчи. Эгерде ошол антимонопольный агенттик ошол өздүк наркыны ала албаса билбейм анда ким алат андачы. Демек булардын жана кырышасы бул өкмөттө турабы же башка жерде бир чоң доорубу түшүнбөйбүз да мындачы. Жаз болсо келди. Жээктерди бекемдөө иштери ойдогудай болбогондуктан суу каптоо коркунучу жаралууда. Азыр Кыргызстан районундагы Сейдугум айыл өкмөтү, ошондой эле Нокен районунун Арал айыл өкмөттөрү боюнча айтканмын, суу келгиче ошону тактап ремонтту жүргүзүп койгула деп. Тилекке каршы ушул иштер жасалбады. Мына кечээ суунун деңгээли дагы көтөрүлдү. Ушул мезгилге чейин берилген тапшырмаларды аткарылбаган азаматтардын жоопкерчилигин караш керек. Эгерде азыр бүгүн контролго албаса, көптөгөн айдоо жерлер, үйлөрдү суу алган турат бул. Эл таза сууга жетпей жатса, какаганга муштаган кылып, каражат талап кылып жаткан фактылар бар. Мисалы үчүн айта кетейин, Өзгөн районунда Мырзек айылында 1967 жылкы курулган скважинага азыр лицензия аласың, $13,000 төлөйсүң деп атыптыр да. Эми бул жерде араң өзү таза суу менен камсыз кылып атса элди. Анан ага дагы лицензия алыш, бонус төлөш дегенди мен түшүнү карап чыгыш керек. Аксы райондогу Мамай чек ара постун ачуу Кыргызстан үчүн да, Өзбекстан үчүн да пайдага турмак. Аксы районунун борборунун базары ошол жакта жайгашкан. Ушул постту ачсак, Аксы районунун өнүгүшүнө жана ошол Кербей шаарынын өнүгүшүнө жакшы шарт түзүлмөк да. Өкмөт мамлекеттин кызыкчылыгын коргойбу же Ногойбаевдин кызыкчылыгын коргойбу? Менин колума дагы документтер келди. Кыргыз темир жолу ишканасындагы бүт тейлөө иштерин жанагы кодду сатуудан бери кызынын фирмасы кылат экен. Көрсө андан башка дагы адам кылат экен. Экинчи фирма ал Кара Чечеге күйөө баласы экен. Ал ошол жерде кодду сатууда монополист болгон аз келгенсип метр квадраттын 172 сомдон мына ондогон жерлерди алып аренда алып ушул ишканага таандык объекттерди бүт аренда алып атат. Күйөө баласы мына юстиция министрлигинен бүт жактан каттоо менде мына факт менен документтер турат. Кумтөрдү сотко берип коюп ыймаандан кайра баш тарткандын себебин ким түшүндүрөт? $160 миллион биринчи инстанциядан ушул райондук соттон өкмөт утканда. Бирок тилекке каршы кечээден баштап ушу маселе болуп атат. Өкмөт кумтөргө болгон искти кайра артка кайтаруу маселесин өкмөт карап атат деген маселе чыгып атат да.
Ал эми жогорку кеңештин иши менен таанышууга келген Аксы районундагы Кербен шаарынын депутаттары төрага Дастанбек Жумабеков менен жолугушуп, өзлөрү жашаган шаардын көйгөйлөрүн ирети менен тизмектешти. Кербен шаары районунун борбору болсо дагы таза суу тартыштыгы негизги көйгөй бойдон калган. Дал ушул маселени чечүү боюнча өкмөт гранттык негизде каражат таап, андан 4 миллион долларды Кербен шаарынын таза суусуна багыттаган. Тендер бүгүнкү күнү 2 жолу кайталанып, кайтып өттү. 210 миллионго өтүптүр. Бирок эми бизден сизден өтүнүч жогорку кеңештин депутаттарынын өтүнүч. Эми 4 миллион долларды ошо Кербен шаарынан да бөлгөн болсок, эгер калган акчаны дагы бир көзөмөлдөп бүтпөй калган иштерди бүткөрткөнгө ошо каржыны ошо Кербен шаарына жумшайсыңар дегендей бир көзөмөлдө кылып берүүңөр суранабыз да сизден. Жыл өткөн сайын элдин саны өсүп, турак жай курууга жер тилкелери талап кылынууда. Бирок жер участоктарын трансформациялоого киргизилген мораторий көптөгөн жарандардын үйсүз жүрүшүнө таасир этүүдө. Бизден 15 километр жакын жайгашкан жерде Сары Жайык деген участкабыз бар. Ошол жерде мамлекеттик запастагы жер 3-5 миң гектардай жер бар. Ошол жерден Аксы району бир эле Кербен шаары эмес, Аксы районунун азыр 11 миңдей арыз түшкөн арыздар бар. Ошол жерден бир айыл өкмөт катары куруп, келечектеги пландар ишке ашыш үчүн ошол жердин трансформация маселесине жардам берип койсоңуз деген суранычым бар эле. Ал эми Кербен шаарындагы Темиркул Үмөталиев атындагы мектеп бүгүнкү күндө кулап калуу коркунучунда турат. Мектептин курулганына жарым кылымдан ашуун убакыт болгону менен бир дагы жолу капиталдык оңдоп түзөө иштери жүргүзүлгөн эмес. Негизинен карап көргөндө стандартка жооп бербей турган авариялык акыбалдагы мектеп болуп калды. Азыр мэриянын жардамы менен анан мектеп жамаатынын өздөрүнүн аракети менен анча мынча баягы оңдоо иштерин жүргүзүп атат. Бирок бул жеткиликтүү болбой калып атат да, Дастанбек Арсыбекович. Маалыматтарды уккан төрага Дастанбек Жумабеков жакынкы аралыкта Жалал-Абад дубанына атайын иш сапары менен бараарын, көйгөйлөрдү жеринде көрүп, тийиштүү жактарга тапшырма берилерин убадалады. Май айында Жалал-Абад облусуна эл менен жолугушуу сапарым пландаштырылып атат. Ошондо буюрса Токтогулдан баштап анан сиздерге барып Жалал-Абадка өтүп кетем. Жалал-Абадка чейин барам. Ошондо элдин көйгөй маселелерин угабыз жер жерлерден. Кербен шаары коңшу Өзбекстан менен чектеш аймакта жайгашкан. Учурда шаарда 30 миңге чукул калк жашайт. Баарына белгилүү болгондой, ден соолугу чың адам мамлекеттин жетишкендиги. Ооруларды алдын алуу максатында Кыргызстандын саламаттыкты сактоо тармагына Сауд Аравия 3 миллион 800 миң доллар өлчөмдө жардам көрсөтмөй болууда. Ал медициналык жабдууларды сатып алуу үчүн гранттык каражат. Бул макулдашуунун долбоорун комитет колдоп берди. Каржы министри ырастагандай, макулдашуу боюнча Сауд Аравиясы берип жаткан 3 миллион 800 миң доллар эки ооруканага медициналык жабдыктарды сатып алууга жумшалат. Ошондой эле каражаттын бир бөлүгүнө араб өлкөлөрүнө этти экспорттоо үчүн карантиндик аймак курулмакчы. Фтизиатрия улуттук борборунун курагычык бөлүмүн жабдыктары менен жабдылоого бул 1,3 миллион АКШ доллар суммасы. Кыргыз Республикасынын Сауд Аравия королдугуна этти экспорттоо үчүн Чүй областына карантиндик зона курууга 1 миллион АКШ доллар суммасы жана Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлигине караштуу жүрөк хирургиясы жана органдарды трансплантациялоо институтун заманбап медициналык жабдыктар менен жабдууга 1,5 миллион АКШ доллары. Сауд Аравиясы каражатты грант катары берип жаткандыктан эл өкүлдөрү көпкө ойлонбой долбоорду дароо колдоп берүүнү туура көрдү. Ошентсе да айрым тактай турган суроолор бар. Анткени гранттарды өздөштүрүүдө адатта ортомчулар пайда боло калат. 3 миллион 800 миң доллар түз сатып алынабы жана жабдыктар 3 чакырымда бөлүнгөнү толук бөлүнөбү жана консультанттык эме дегенде ортодо дагы акчалар бөлүп алып кетишет го, бул толугу менен ошол жака кетеби? 151 миң доллары консультанттык кызмат көрсөтүүгө кетет, калганы толугу менен ушул жабдуулар алганга кетет. Ал эми макулдашууда сатылып алынуучу медициналык жабдыктардын аттары так көрсөтүлбөгөнү депутат Айнуру Алтыбаеваны бүшүркөттү. Ал каражатка керексиз керебеттер сатылып алынып калбасын деп эскертүү берди. Мындан кийин конкреттүү кандай жабдыктар сатылып алынары так көрсөтүлүүсүн талап кылды. Я надеюсь, мы не будем тратить деньги на кушетки медицинские и так далее. Я предлагаю использовать деньги на приобретение новейшего
медицинского оборудования. Ушого мен ойлойм, мына справка об основании. Мы сам долборду алып келип атканда сөзсүз список талап келгиле. Какое, что вы будете покупать? Араб өлкөлөрү мындай гранттарды токтоосуз шыр бергени менен кыргыз тарап ар убак процедуралык иштерди кечеңдетип келгенин депутат айтты. Анан 30 миллион дагы больницаларга акча барлык, ал эмне болот атат, кандай болот атат тагдырычы. Бирок ал элчиликтен, ал мамлекеттен, Саудский фондтончу. Бизге претензиялар көбүрөөк болуп атат да, биздикилер ошол МИД тараптан, каржы министрлиги тараптан мындай кайрылуулар, иштөөлөр өтө начар болуп атат депчи. Кечүүлөр болуптур. Бирок биз азыр муну өзүнүн бир нукка койдук. Согунда тармактык комитет медициналык борборлор үчүн жабдыктарды берүү жана карантиндик аймакты куруу долбоору боюнча макулдашууну жактырды. Депутат Осмонбек Артыкбаев баштаган эксперт, өкмөт, бейөкмөт уюмдардын өкүлдөрү узак жашоо, ден соолукту чыңоонун бирдиктүү платформасын түзүү тууралуу баарлашты. Кереге кеңеште жигердүү, дөөлөттүү узак өмүр сүрүүнүн сырлары, жаш курак өткөндөн кийин иш менен камсыз калуу, туура тамактануу, акчасыз эле бактылуу болуунун маселелери бүйүр кызытты. Швеция, Сингапур, Италия, Франция өңдө өлкөлөрдө көпчүлүк 80-90 жашка чейин чыгат. Өзгөчөлүгү майлуу тамактарды дээрлик рациондо колдонушпайт. Социалдык абалы туруктуу, медициналык кароодон жылына жок дегенде 2 жолу өтүшөт. Өмүрүнүн баарын жумушка арнабай, өзлөрүнө көңүл бөлүүгө дагы убакыт табат. Биз баягы ардактуу эс алыш деп эле жата бербестен, биз ошол адамдарды активдүү өздөрүн камсыздоо ишке жумшашыбыз керек. Жүргүзүлгөн иликтөөлөргө таянып, эксперттер Кыргызстанда 50 жаштан 60 жашка чейин аял менен эркектин саны бирдей, 60-тан 64-кө чейин мырзалардын көптүгүн, 65 жаштан кийин аялдардын саны арбып, эркектердики кескин түрдө азайып жаткандыгын далилдеген. 65 жаштан кийинки мезгилди карасак, аялдар 2 эсе көп экен. Ушундай чынында эле ушундай бир эме чыкты да. Анан ушул маселени дагы тиги комплекстик программага киргиздик да. Ошол программанын максаты шарт түзүп, мүмкүнчүлүк берип, жалпы ошол адамдардын жашоо турмушун жакшыртып, ошонун аркасында көп жашаганга мүмкүнчүлүк берет. Жыйынга чакырылгандар пенсиянын аздыгы жарытып, күнүмдүк тамак-ашка жетпей, саны бар, сапаты жок дары-дармектерге жумшаларын айтып даттанышты. От чего зависит наше качество жизни? Правильно. В первую очередь это доходы, а доходы наши – пенсия. Пенсия на сегодняшний день предварительно составляет 5000, где-то 270 или 5570. Коомчулуктун бүт улуу кичүү дебей, мамлекеттик кызматтагы, граждандык коомдогу баарын биз колдон келишинче алардын потенциалын колдонууга ушул иш чараларды аракет кылышыбыз керек. Жетебүстө чырак айылында бир мыкты жигит бүт үйгө суу киргизип, анан ашаткан үйгө киргизиптир да. А ошол бир семьяга 7000 сомдон кетет экен. Биз любой конок келсе жок дегенде бир койсобуз да. Ошо бир кой жалко. Мына быйыл президент айылды өнүктүрүү жылы деп жарыялады. Тез өнүктүрүү ишибиз кыйын, бирок ар бир депутат мисалга катары бир айылды алып 7000 сом экен. Мисалы менин айылымда 100 киши жатат, 700000 сом таба алабыз. Ысык суу үйдө болот, ажаткана үйдө болот. Кыргызстандын орточо жашы 10 жашка узарып атпайбы? Иш чаранын максаты кайдыгер эмес жарандардын көмөгү менен алдыда карыларга бактылуу өмүр, узак жашоо тартуулоо. Азыркы тапта тарыхый маданий мурастар мыйзамсыз казуучулар тарабынан таланып тонолуп жок кылынууда. Кымбат баалуу асыл таштан жасалган буюмдан тартып, археологиялык эстеликтерге чейин жеке жактар тарабынан табылып, сырт жака сатылып кеткен фактылар дагы жок эмес. Тармактык комитет уюштурган коомдук угууда адистер айтып чыгышты. Аларды кантип сактоо керек? Депутаттар, окумуштуулар, маданият кызматкерлери көйгөйдү чечүү аракетин карашты. Кыргыз эли көнөрбөс дөөлөт, өчпөс тарыхка бай калк. Ата-бабалардан калган изилден элек маданий мурастарга кирген байыркы мүрзөдөбөчүлөрдүн жанына керек болсо үстүнө үйлөр курулуп жаткан фактылар бар экендигин археолог окумуштуулар ырастайт. Большое количество памятников
было разрушено и погибло вот в зонах золоторудных месторождений. Тилекке каршы тарыхый балалыктарды мыйзамсыз казуу иштери жүрүүдө. Мындай темп уланса, Кыргызстан 15 жылдан кийин көптөгөн баалуу тарыхый маданий мурастарынан айрыларын Солтобаев эскертти. Ал жер жерлерде каттоосу жок аргандай музейлердин көптүгүн баса белгилеп, кайсынысында эмне экспонаттар бар экендигине эч кандай көзөмөл жоктугун сынгалды. Маданий мурастардын ээси ким? Мен ойлотулам эл. Бул элдик. Бирок ушуну биз толушуна бир юридикалык жагын чечсек болот эле жана кандай жолдорго барбайт эле. Азыркы тапта ЮНЕСКОнун дүйнөлүк маданий мурастарынын тизмесине кирген Сулайман тоо, Акбешим, Бурана сындуу көптөгөн тарыхый археологиялык музей комплекстери бар. Алдыда дагы жаңы тарыхый маданий мурас объектлерин табуу, эсепке алуу, коргоо чаралары негизги милдеттердин бири болуп саналат. Акыркы жылдары тарыхый маданий мурас объектлеринин бузулушуна алып келген мыйзамсыз казууларын баса белгилейм. Кенш жана металл изилдөөчүлөрүн саны абдан көбөйдү жана талкалап жок кылуу, вандализм актылары өсүүдө. Министрдин мындай сөзүн кубаттаган академиянын мүчөсү Аблабек Асанканов бүгүнкү күндө тарыхый экспонаттар кандай жолдор менен табылбасын, алар сатылбашы керектигин, дароо музейлерге өткөрүлүп берилүүсүн туура көрөт. Уголовный кодекске чи биреме киргиш керек да кандай гана табылбасын, кандай гана жерден бирөөдөн жолдо барып да табылбасын, ал сатылууга эч уруксат берилбеш керек. Ушул закон сөзгө кириш керек да. Кыргызстандын аймагында жалпысынан ар кандай типтеги 600 жакын эстеликтер бар. Тилекке каршы каражатын тартыштыгынан улам аларды инвентаризациялоо жана изилдөө иштери кыйынчылыкка учурап келет. Парламенттик угуулар жогорку кеңеште көп эле болот, бирок бүгүн абдан мындай майнаптуу, беттешип, абдан жакшы кесипкөй адамдар менен, жүрөгү Кыргызстан деп күйгөн, ошол тарых деп күйгөн адамдар менен сүйлөшүп алдык, абдан жакшы конкреттүү сунуштар айтылды. Ар бир сунушуңуздар кагаз жүзүндө дагы жазылып, биз ошол сунуштарды токтом долбоорго киргизебиз. Илимий потенциал жетиштүү болгондон кийин депутат Осмонбек Артыкбаев тарыхый маданий мурастарды сактоо үчүн өкмөт, парламент, жергиликтүү бийлик органдары жана коомчулук бирдикте иш алып барышы керектигин көрөт. Евразия мекиндигин чапчыган улуу тарыхтын биз ийеси экенбиз. Ушул биздин ички мамлекетибиздин ресурсу, илимий ресурсу жеткиликтүү экени бул өтө биз үчүн чоң сыймык, бирок бул байлык ушуну биз түптөп көбөйтүү маселеси, өнүктүрүү маселесине биз көңүл бурушубуз керек экен. Аткаруу бийлигине тарыхый маданий баалуулуктарды мыйзамсыз казууларды токтотуу, жеке колдордогу жана чет өлкөгө чыгарылып кеткен экспонаттарды кайтаруу тапшырмасы белгиленди. Мындан сырткары тарыхый маданий мурастарды сактоого республикалык бюджеттен ар жыл сайын 25 миллион сом бөлүү тууралуу маселени кароо сунушталды. Аталган сунуштама Жогорку Кеңештин тармактык комитетинде каралып, андан соң Жогорку Кеңештин кароосуна чыгарылмай болду. Ар бир улутту тили, маданияты менен таанып билдемекчи, аймактарда маданий жайларды оңдоп ишке киргизүү талабы коюлууда. Төрага Дастанбек Жумабеков эл аралык театр күнүнүн алкагында маданият өкүлдөрү менен жолугушту. Театр жашоо күзгүс экенин белгилеген төрага сахнада коюлган спектакльдер коомдогу абалды анык көрсөтүп тураарын айтты. Акыркы жылдары абал жакшырып, айыл апаны кыдырганда мекендештердин көбү маданий жайларды оңдоп ишке киргизүү талабын кое башташты. Акырындап элдин руханий көрөнгүсү артса, коом өнүгөрүн билдирди. Жолугушунун соңунда төрага Керес тарыхый драмасын жазган Кайрат Иманалиевке, аталган спектакльде роль жараткан белгилүү актерлорго Жогорку Кеңештин ардак грамоталарын ыйгарып, энчилүү саат менен сыйлады. Тарыхы жок эл болбойт. Улуу инсандардын урматына Санкт-Петербург шаарындагы Таврика сарайында белгилүү мамлекеттик жана партиялык ишмер Исхак Разаковдун ишмердигине арналган эл аралык илимий конференция өткөрүлдү. Ага удале кыргыз дипломатиясынын баш атында турган теңдеши жок чечен айтылуу Тилекмат акенин бюсту Таврика сарайына коюлду. Кыргыз элинин сыймыктуу уулу Исхак Разаковдун өмүр жолу, мамлекеттик ишмердигине арналган илимий конференция Жогорку Кеңештин эл аралык иштер, коргоо жана коопсуздук маселелери боюнча комитети тарабынан уюштурулуп, шериктештиктин парламенттер аралык ассамблеясы тарабынан колдоого алынып, Исхак Разаков атындагы коомдук фонддун тикелей аралашуусу менен Санкт-Петербург шаарында өткөрүлдү.
Илимий конференциянын ишин ийгилик каалаган жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабековдун сөзүн парламенттер аралык ассамблеядагы Кыргызстандын өкүлү Нурбек Сатыбалдиев окуп берди. История помнит многих государственных деятелей, чьи действия послужили основой развития страны, затрагивая судьбы целых народов и положительно меняя облик государства. Илимий конференциянын катышуучулары Искак Разаховдун өмүрү ишмердигине сереп салып, келечекти көрө билген көсөм. Эңириде элдин кызыкчылыгын жогору койгон мамлекеттик ишмер катары жаралуусуна жооп издешти. Только через 50 лет после инициативы Разакова мы отметили 1000 лет эпоса Манас. Надо было иметь такое мужество при Советском Союзе в 1952 году инициировать международный симпозиум с приглашением с участием востоковедов Санкт-Петербурга, с Москвы, по эпосу Манас. До этого были споры. Некоторые считали Манас это антинародное произведение. И с участием первого секретаря Разакова ставится точка, что эпос Манас это народное достояние. Даже Разаков не был бы первым секретарем, только за этот поступок можно их считать великим человеком, мужественным. Кыргыз элинин улуу уулу Искак Разаковдун өмүр жолун иликтөөгө алган орус окумуштуулары да Искак Разаков өлкөнүн ондогон жылдарга алдыга өнүгүүсүнүн стратегиясын аныктоого дарамети жеткен мамлекеттик ишмер катары баалашууда. Искак Разакович Разаков – это деятель не только 45-61 года, да, а это деятель, который заложил основы многих проектов, которые будут реализованы уже более позднее время. Элине эмгек кылуунун өрнөгүн калтырып кеткен улуу инсандын ысымы тарых барактарында улам жаңырып, сыймык жаратып, канча мезгил өтсө да актуалдуулугун жоготпой турганы илимий конференциянын мисалынан ачык көрүндү. Исак Разаков айтпады беле, мен таза болсом, сен таза болсоң, коом таза болот деп. Биз бир жактан жардам күтпөй, бирөөнү жамандабай, ар бир өзүбүз таза болуп, ар бир өзүбүздүн ишибизди таза кылсак, коом өнүгөт, коом таза болот. Ошон үчүн бүгүнкү ушул Исак Разаковдун эл аралык деңгээлде ушул атайын илимий конференция болгону, бул анын ошол өзүнүн баскан турган кылган ишин эл аралык деңгээлде ошон кабыл алып, аны ошо сыйлаган белгиси болуп атат да анан бул биз үчүн өтө сонун нерсе, биздин жаштарыбыз үчүн өрнөк боло турган нерсе. Бүгүнкү иш чара 2020 жылы Искак Разаковдун 110 жылдык юбилейин өткөрүү кадамдардын башталышы деп да айтсак болот да. Ошондуктан биз фонд тараптан дагы биздин өкмөткө жана башка тиешелүү жерлерге ушул 2020 жылы өтө жогорку деңгээлде бир иш-чараларды өткөрүү боюнча сунуштарыбызды даярдайбыз. Эл аралык илимий конференцияда айтылган маалыматтарга таянсак, Искак Разаковдун ишмердиги боюнча айтыла элек маалыматтар дагы деле арбын. В Узбекистане сохранились очень много документов о его деятельности. И, к сожалению, они пока не введены в научный оборот. И вот нынешняя конференция, я думаю, даст очень сильный толчок для того, чтобы эти документы были изысканы, скопированы, предоставлены ученым. Илимий конференциянын жыйынтыгы менен атайын резолюция кабыл алынып, Искак Разаковдун 110 жылдыгын шектештиктин парламенттер аралык ассамблеясынын алкагында белгилөө. Ал эми кыргыз өкмөтүнө бул боюнча атайын иш-чараларды иштеп чыгуу сунушталды. Аталган илимий конференцияга удай эле тарых өлчөмүнөн алып караганда кыргыз журтчулугу, кыргыз дипломатиясы элдин биримдиги менен тынчтыгы үчүн өз заманында опол тоодой эмгек кылганы айтылуу Тилекмат акенин бюсту Таврика сарайынын төрүнөн орун алды. Ата аталып жаткан эки инсанды тең элине жан дили менен берилип эмгек кылуунун үлгүсү бириктирип турат. Тилекмат акенин өмүр тагдыры кыргыз журтчулугу ар тарабынан кысымга учурап турганы аз келгенсип, кыргыз уруулары да өз ара касташып турган чалкеш мезгилге туш келген. Бүтүндөй бир элдин тагдыры Тилекмат акенин акыл көйлүгү менен көсөмдүгүнө, капилеттен сөз тапкан чечендигине, кара кылдык акшарган калыстыгына байланып калган учурлар көп болгон. Установка в Санкт-Петербурге, в Таврическом дворце, памятного бюста, выдающемуся сыну кыргызского народа, основоположнику отечественной дипломатии, Тилекмат аке, является значимым шагом на пути укрепления дружбы и сотрудничества между Кыргызстаном и Россией, символом приверженности курса наших стран на дальнейшую интеграцию и установление еще более близких братских отношений. Эл башына күн түшүп турган кыйын кырдаалдарда Тилекмат Жылкайдар уулу колунда бийлиги.
Коросунда байлыгы, атайын төлөнгөн айлыгы жок туруп, каражанын кар чуруп кал кызматында болгонун өткөн тарыхыбыз тастыктап турат. Тилекмет аке является ярким представителем семи мудрецов, жети аке. Это истории кочевого народа, туркоязычных народов, единственный имеется в истории кыргызского народа. Когда семь человек, не имея никакие властные рычаги, благодаря своему авторитету, благодаря тому, что они знали цены слова, правили народом. Они были носителями духовных ценностей. Все маке одновременно были и спикерами, и судами, и просветителями, и омбудсменами. Истоки кыргызского парламентаризма начинаются с появления института акелер, мудрецов. С тех пор, сколько бии, батыры, олигархи жили на поверхности Куля, сколько первых секретарей, но народ-то не забыл своих аке. Уже три столетия. То есть вполне уверенно можем сказать, акелер, эти семь мудрецов, вошли в генетическую память нашего народа. А это великие достояния. Тилекмет акенин өзүнүн урпактары азыр айыл-айыл болуп эл болгон. Улуу инсан жашаган мезгилде кийин жаткан талааларда эл отурукташып, айылдар өсүп чыккан. Улуулардан уланып келаткан Тилекмет аке жөнүндөгү уламыш санжыралар менен сыймыктанып келген урпактары эми минтип, улуу бабасынын ысмы Санкт-Петербургда айтылып, эстелик бюсту коюлуп жатканына ыраазы. Бул эми мен үчүн эле эмес, жалпы ушу кыргыз эли үчүн, жалпы ушу Тилекмет акенин түздөн түз урпактары үчүн бул эң жогорку мындай сыймык десек болот. Ошол мезгилдеги орус патшачылыгына элчи жиберип жол көрсөткөн, Россия менен алака түзүүнүн кыргыз эли үчүн зарыл болуп турганын алгачкылардан болуп түшүнгөн Тилекмет аке болгонун тарыхый маалыматтар көрсөтүүдө. Өз кызматын эч кимге кол когулбай, эл үчүн деген ишке аттанып түшүп аягына чыккан асылдыгы Тилекмет акеге чоң аброй кадырбар калып келген. Мына ошондон улам да 200 жыл өткөндөн кийин да Тилекмет акенин ысмы сыймык менен эскерилип отурат. Аймактарда жаштарды сергек жашоого тартууга шарттар жаралууда. Ош облусунун Ноокат районунда эки орто мектепте заманбап спорт сарайлары пайдаланууга берилди. Бири элдик демилге менен курулса, экинчиси эл өкүлүнүн көмөгү менен мамлекеттин казынасынан бөлүнгөн каражатка бүткөрүлдү. Мектебинде спорт залачыларын уккан тестиерлер менен секелектер, ата-энелер менен айыл аксакалдары дагы аземге чогулду. Ноокат шаарындагы Абсатар Абдуллаев мектеби курулганына жарым кылым ашса да спорт залы болгон эмес. 2014 жылы гана спорт зал куруу аракеттери башталып, каражат жок токтогон. Эл өкүлдөрүнүн көмөгү менен бюджеттен каражат бөлүнүп, имарат колдонууга берилип отурат. Окуучуларым ушу спорт залдан тарбияланып чыгышып, Кыргызстандын өнүгүүсүнө чоң салым кошо турган жаштар болуп чыгады деп силерди ишендирип кетемин. Дагы бир спорт залы Ноокаттагы Гулистан айыл аймагында ачылды. Спорттук жай 10 миллион сом, элдин салымы 3 миллион сом, эл аралык уюмдардын каржылоосу 2 миллион сом жергиликтүү бийликтин колдоосу менен бүткөрүлдү. Элет жеринде мындай заманбап социалдык мекемелерди түптөө ар тараптуу кызматташтыктын жемиши. Мындай акчага баягы салынганына да ишенбей кетесиң да, биздин ушул Ош облусундагы эң чоң спорт залдардын бири болуп отурат. Ошондуктан бул жерде ошол калган айыл өкмөтүнүн 2 миллион акча каражаты бөлүнгөн бюджетиненчи. А калган 10 миллион акчаны ушул бизде баягы сыртта иштеп эмгектенип келген Казакстанда, Россияда да башка мамлекеттерде иштеп жүргөн биздин балдар ушул жардам берди. Биз дагы өзүбүздүн команданын атынан ушул бүтпөй калган учурда аягында бизге кайрылган экен ошол 500 миң акча каражатын бөлүп бердик. Спортко жакын ноокаттык жаштар шарттар жок болсо дагы волейбол, баскетбол боюнча мелдештерде биринчиликти башкаларга бербей келген. Эми аларга чоң спортко жетүүгө чындап мүмкүнчүлүк түзүлдү.
Төрага Дастанбек Жумабеков баштаган депутаттар, жогорку кеңештин аппаратынын жана иш башкармалынын кызматкерлери арча бешик жаңы конушунда ишембилик өткөрүштү. Жаз жарыш күз күрөш дегендей арыктар тазаланып, жалбырактар тырмалып таштандылардан арытылды. Жабыла көтөрүлгөн жүк жеңил болот демекчи, көп эле жумуштар аткарылды. Жакшы тилектер айтылып, жаш көчөттөр отургузулду. Кыргызстан гүлдөп жашообуз куунак болсун деген ниет менен жогорку кеңештин басмасөз кызматы өз берүүсүн жыйынтыктайт. Сиздердин кызматта студияда мен Жылдыз Жолдошбаева болдум. Көрсөтүүдө айтылган жаңылыктар менен кенен таанышууну кааласаңыздар, кеңеш KG сайтына көз салыңыздар. Саламатта болуңуздар.